эмки жылдын коллегиясына келгенде кичине бир улуттук форманы сизден суранып келатам. Өткөндө министр Азаматтан да сурандым элем. Өкмөттүн отурумдарында Эдил Жолдубаевич, бул киши го Англияны жакшы көрөт. Костюм, фрак кийет, галстук менен. Кыргызча бир мындай чапан сыяктуу бир демелерди мына элдердики кийип жүргөндө ушундай бир берсеңиздер, өкмөттүн отурумунда биз отуруп турайлы. Парламент парламент отурумунда отурсун. Анан маданият министрлигинин коллегиясына келсем, сиздер дагы ушул маданияттын өкүлдөрү катары ошондой кийимдерди кийип турсаңыздар, биз сиздерден үлгү алат элекпи деп ойлойбуз да.